Кенчилердин мекени болгон Сүлүктүү шаарынын аймагында 40тан ашуун көмүр кени бар. Шаардыктардын тиричилиги ушул шахталардан көмүр казып алуу менен өтөт. Жоопкерчилиги чектелген коомдордун көмүр казып алууда коопсуздук эрежелерин сактоо жана алдын алуу иш-чараларына каттуу талап коюлган. Себеби 2019-жылы көмүр казып алуу иштеринде катталган кырсыктардан 12 киши, ал эми 2020-жылы болсо 8 киши каза болгон. Тиешелүү эрежелерди сактоо жана алдын алуу чараларын күчөтүш менен кырсыктардын саны кескин азайып, 2021-жылы 2 киши каза болгон. Көмүр казып алууда ар кандай терс көрүнүштөр жаралып тургандыгын жана мыйзамдуулуктун сакталышын камсыз кылууга, жарандардын укуктарын, эркиндиктерин, коррупцияга каршы күрөшүүгө байланышкан прокуратуранын милдеттерин эске алуу менен штабтык жыйын өтүп келет. Сүлүктүү шаардык прокуратурасы тарабынан аткарылган иштер тууралуу кенен маалымат айтылып, тиешелүү кызматтар менен биргелешип иштешүүнүн жолдору ортого салынды. Жалпы эле элди колдоо боюнча президент тарабынан кабыл алынган указдар, мыйзамдар толук кандуу иштеш үчүн шаардык прокуратура тарабынан бизге жол көргөзүп, жаңы мыйзамдарды мына өзүңүздөр күбө болгондой мындайча айтканда талкуулап, элди чакырып алып талкуулап, кандай кылсак мыйзамдуу болот, кандай кылсак мыйзамсыз болуп калат, кандай кылсак жакшы болот. Ошол жаатта мэрия менен чогуу иштешкенибиз эң чоң мындайча айтканда жетишкендигибиз деп айта алабыз да. Анткени эми ишкерлерибиз же болсо эми мыйзамдын артынан баарын кубалап жетпейт экен да. Кээ бирлер көңүл бөлсө, кээ бир көңүл бөлө албайт экен. Ошондой учурларда биздин жыйыныбыз, мэрия тараптан уюштурулган жыйын, прокуратура тарабынан жанагындай маселелерди алдын ала даярдап, ошол жерден талкуулаган, бизге эффект берип, мындай шаарыбызда мыйзам бузуучулук мен ойлойм ошондой азыраак болуп депчи. Прокуратура кызматкерлеринин кесипкөйлүгү жалпы шаардагы мыйзамдуулук жаатындагы аракеттерге сот адилеттигине да таасирин тийгизет. Анткени соттук чечим сотко чейинки өндүрүштүн сапатынан көз каранды болот. Ошондуктан сот жана прокуратура органдарынын мыйзамдуулуктун сакталышы, жарандардын укуктарын жана эркиндиктерин коргоо жаатындагы бирдиктүү иш-аракеттерди алып баруусу учурдун талабы экендигин депутаттар кеңешинин төрагасы да айтып өттү. Биздин мынабул коррупцияга каршы иштерде биздин шаардык прокуратура мисалы үчүн буга чейин дагы бир топ ушу элдерге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, эл менен тыгыз байланышта эриш аркак иштеп келе жатабыз. Кудайга шүгүр баары жакшы, бирок жакшы дешти эле болбойт. Иш болгон, жумуш болгон жерде кемчиликтер сөзсүз болот. Бирок негизгиси ушу элге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, ишкерлерди коргоо боюнча, жарандарды коргоо боюнча ушундай бир иштерди, иш-чараларды өткөзүп турабыз. Президентибиздин жарлыгы боюнча азыр өзүңүздөр да күбө болдуңуздар. Мына биздин имам хатибибиз Мадаминов Молла Артыкмаматович айткандай, биздин шаарыбызда буга чейин эле 98-жылы ушул өлүк өлгөн жерде, мисалы маркум эметкен жерде мал союу, ысырапкерчилик деген нерсе токтотулган да. Прокуратура кызматында мамлекеттин эң негизги функциясы мыйзамдын үстөмдүгүн, мыйзамдуулуктун биримдигин жана чыңалышын, ошондой эле коомдун жана мамлекеттин кызыкчылыктарынын сакталышын камсыз кылуу милдети жүктөлгөн. Сүлүктүү шаардык прокуратурасы мыйзамдын ишенимдүү сакчылары катары шаардыктары адилетсиздиктен жана мыйзамдуулуктан коргоп келет. Негизинен мен Сүлүктүү шаардык прокуратурасында 2020-жылдын январь айынан бери жумуштар кылып келештим. Сүлүктүү шаардык прокуратурасында иштеген мезгилден бери көөл алалыктуу жумуштар аткарылды. Эми атап айтканда 2021-жылы жөнүндө айтсам, 2021-жылы жалпы 240 мыйзам бузуу фактылары аныкталып, анын негизинде 36 миллион сомдук натуралдык, 1 миллионго жакын акчалай түрүндө мамлекетке келтирилген зыяндар өндүрүлдү. Прокуратура органдарына бүгүнкү күндө тергөө жүргүзүү укугу кайтарылып берилди. Бул багытта жүргүзүлгөн аракеттерде натыйжалар да жок эмес. Негизинен Сүлүктүү шаардык прокуратурасына штат боюнча бир тергөө кызматкери бөлүнүп берилген. Эми буга чейин сөзүн ачыгын айтканда биз кызматтык кылмышка каршы кылмыштар боюнча кылмыш иштерин козгоп, караштыруулугу боюнча башка тергөө органдарына жиберип келгенбиз. Ал жактан ачыгын айтканда кылмыш иштер боюнча алгылыктуу иштер жүргүзүлбөй, козголгондон кийин эле көп кылмыш иштер кыскарып бир жыйынтык чыгарылган эмес да. Бүгүнкү күндө тергөө прокуратурага кайтарылып берилгенден кийин жумуштун
жылып атканы байкалууда. Мисал катары айтсам, Сүлүктүү шаардык прокуратурасында бүгүнкү күндө Сүлүктүү шаардык прокуратурасынын тергөөчү тарабынан бир кылмыш боюнча 1,5 миллионго жакын мамлекетке келтирилген зыян аныкталып, бүгүнкү күндө тергөө амалдары жүргүзүлүп, мамлекетке келтирилген зыянды кайтаруу боюнча жумуштар жүргүзүлүп жатат. Прокуратура органдары мыйзамдуулуктун сакталышын өздөрүнөн баштоосу керек. Коомчулук ушул талапты коюп турганда кызматкерлердин жоопкерчилиги да артууда. Андыктан алардын ачык жана өз учурунда мыйзам чегинде аракет көрүүлөрү өтө маанилүү. Мамлекетте мыйзамдын аткарылышын көзөмөл кылган прокуратура кызматкерлери ишкерликке бут тоскон жактардын жоопкерчилигин кароо, экономикага таасир эте турган ири иштерди колго алуунун натыйжалуу жүргүзүү талаптары коюлууда. Эми Сүлүктүү шаардык прокуратурасы жергиликтүү калк менен иштешүүнү мындан ары да күчөтүп, мыйзамсыз аракеттердин алдын алууга багытталган иштерди үзгүлтүксүз жүргүзөт. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Баткен облусу.